Экинчи симптом жүрөгүм кысылчу болду. Бат-баттан согуп. Bir minut hazır. 46, 74. Мына мурда группада катышып кеткен. Сизди кошоюн. Өткөрү жагын камерасын саламатсызбы? Жакшы, рахмат. Кандайсыздар? Жакшысызбы? Рахмат, жакшы буюрса. Нур кызайым, сиз дагы мына көрүүчүлөргө айтсаңыз, катталуучулар, жаңы катталуучулар кантип келип калдыңыз ушу психотерапияга до, анан психотерапия учурунда 40 күндөн кийин кандай результат алдыңыз? Бул нерсе чынбы же жалган эле нерсе? Дарысыз айыкса болот экен, ошону айтып берсеңиз. Болот экен. Азыр бардыгы көбү дары менен жүрүшөт экен да, дарыны таштай албай дажычы, синдром от менде бар да. Ооба. Биринчи баары менен учурашып кетейин. Саламатсыздарбы? Майрамыңыздар менен, айтыңыздар марек болсун. Менин атым Нуркыз. Ысык Көл областынанмын. Кыргызстанда жашайм. Өзүм оорум жөнүндө айтып берсем, азыр эстесем 2015-жылы биринчи симптомдор башталыптыр. Бирок аны көзгө илген эмесмин, жашыраак болчумун ал кезде. Биринчи симптомдордон бул денеме баягы бөрү жатыш сыяктуу майда немелер чыгып кетчү да. Кичине нервничать эткендечи. Андан кийин бир аз эс алгандан кийин тарап кетчү өзү. Андан кийин экинчи симптом жүрөгүм кысылчу болду. Бат-баттан согуп тук депчи. Жүрөгүм кысылат, дем жетпейт. Анан айылда турабыз, эшикке чыгам, кородон ары бери басам, кайра кирем. Андан кийин ооба. Анан кайра бир аз басылып калат, 2-3 күн тынчып калат. Анан кайра жаңы сила менен баштайт. Андан кийин ошентип 2-3 жолу ошентип кармагандан кийин бизде больницалар көп Караколдо. Биринчи очередь больницага чуркайм. Барып эле кардиологияга барып, ЭКГ тартабыз, эхо тартабыз, бүт таза чыгат. Кагазымды көтөрүп алып үйгө келем, жакшы эле экенмин депчи. Анан кайра баштайт. Кайра баштаганда кайра эле кардиологияга барсам, сен что-то неврологический ооруларың бар окшойт, неврологияга бар дейт. Аяка бардым, барсам МРТге жиберди. Позвоночникте где-то что-то не так. Ошол позвоночник ооруганда дагы жүрөк ооругандай болуп берет депчи. МРТге биринчи ошо 2016-жылы тартылыптырмын. Таптаза чыкты, эч кандай никаких патологий у вас нету дедим да. Анан балдарым майда болчу ошондо. Ошо кагазымды таза экенин көтөрүп алып үйгө киргенден уялдым да. Жөн эле бир оо жоктон баары жокко бара бересиң. Уже мен кайненемден уялып калганда эмне экенсиң, кайериң ооруйт экен десе, уже айта албай каласың, бет калбай калат да, акчаны аласың, барасың, чуркайсың, толком бир нерсе таап келбейсиң да. Ооба. Анан кагазымды көтөрүп алып үйгө кирдим дагы, жакшы экен деп айткандан уялып, эми кичине бар экен, эми дарыланыш керек экен деп койдум дагы. Невропатолог бир аз укол жазып берди, ошолорду сайды, кичине басылды. Андан кийин бул оору негизи коварный экен да, күчөйт экен да, огош бетер. Андан кийин башым чыдатпайт, 24 саат кысат, лукулдайт. Головная боль, напряжение. Анан кийин цитрамон дегендерди баягы тамактын ордуна ичип калгам да мен. Анан кайра невропатологко барып, башым ооруп атат, ушинтип атат десем, кайра МРТге жиберди. МРТге барса, кайра таптаза. Анан жинимге сиз да бара бересиз, а вдруг бир айдын ичинде бир нерсе болуп кетти деп коркуп шек бир жылда 2 жолу МРТге түштүм мен. Азыр эми ачык эле айтып берейин. 5 жылда бир жолу түшүш керек өзү МРТга. Мен бир жылда 2 жолу түштүмүн МРТге. Андан рентген тартышты, внутричерепное давление барбы деп. Внутричерепное давление деле жок экен. Андан ары бизде кыргыздар эмне кылышат, баягы эмчи домчу бир апабыз бар айылда, знаменитыйчы. Ошого барабыз. Мен ушинтип ооруп атам, эмне болду, көз тийди, сөз тийди, бирдеме болду окшойт деп. Ал 10 күн кармайт. 10 күн окуйт, бирдемкесин кылат, суу алып кел дейт, чай алып кел дейт, май алып кел дейт. Анысын апарам. Бир сыйра лечение кылабыз, бир аз тынчыйт. Анан снова силай башка жактан чыгат. Бөйрөгүм башталды. Бөйрөгүм ооруду, белге берди. Бөйрөктү тартсак, бөйрөк таза, гинекологияга жиберди. Гинекологияга барсам, гинекологических патологий нету, таза деди. Анан
уже больницага мынтип жашынып барчумун да элденчи, үйдөгүлөргө айтпай. Каяка кетип атасың деген. Уялам да баягы. Эми күйөөм билет, үйдө кайын журт бар, аларга айтпайм. Анан аябай көп кыдырдым, больницанын баарын кыдырып чыктым, шланг жуттум, невропатологко 5-6 жолу бардым, кардиологдун таскасын чыгардым. Анан мындай да болот экен да. Бул врач чото жакшы билбей атат окшойт менин оорумду. Подозревать этип баштайсың баштарда. Мен башка врачка барып көрөйүнчү деп тааныш-тунуштардан сурайсың, кайсы врач жакшы, кайсы кардиолог жакшы депчи. Анан караколдун баарын кыдырып бүтүп Бишкекке бардым, ошол жактан жакшы врач издеп. Аяктан бир врачка ишенбейсиң, 4-5 врачка барып, баарына кагазыңды көрсөтүп, жакшы экен десе, жанагы республиканский кардиологический центр бар беле Бишкекте. Бар. Университет Ылдый жакта. Ошого барсам, Кардиологический центр бар, ооба. жакшы экен, жүрөгүңүз соп-сонун эле иштеп атат десе, ошол жактан мен врач менен урушуша кеткем да. Анда мен эмне калпайтып атамбы деп. Ооруп атат меники. Түшүндүрүп бере албайсың да. Ооруну тапкыла деп ошол жактан истерика көтөргөм да. Мен ооруп атат, мен кетпейм ошол жактан, калам мен тапмайынча тапкыла ооруну депчи. Анан аяктан эптеп мени кетиришти. Дальше мен массажисттерге бардым, баягы денем тырышат, позвоночнигим ооруйт, массажга барам, хиджама жасаттым. Анан массаж бүткөндөн кийин Костоправка бардым, баягы жылышып кеткен окшойт сөөктөрүм депчи. Костоправ колунан келгенин кылды. Аяктан чыгып, эмне болду эми, башка барчу жер жок калды. Действительно, бир 10 жылдын ичинде аябай көп акча кетти да. Бара бердим. Анан молдого барыш керек болуп калды эми. Жанагы YouTube'дан эме актуально болбодубу? Жин кирди, кара дуба дегендерчи. Ой, ошол дальше рекламада жин кирсе, мындай, эгер сыйкыр кирсе, сиз өлүп каласың, чыгарбасаң деген дагы рекламаны көрүп чочуп кеттим да. Тревожный кишилер аны уккандан кийин, мен азыр барып ошол молдого дем салдырбасам мен өлөм деп коркуулар күчөп кетет да ан сайынчы. Ооба, анан молдого барайын, мага ушу кара дуба окутушту, бирдем кантип эле нормальный эле киши ушинтип ооруй берсин дедим да. Потому что мен эмне кылчу элем? Үйдө одеялды жабынып алып баягы жатам да, монтип өзүмдү аңдып жатам. Анан бир убакыт мен кармайт, ошондо одеялды монтип чүмкөнүп жатып, денем баары тырышат, мондай сыгат, бүт мышцаларым бүт спазм болот. Эл менен катышпай калгам уже. Үйгө киши келсе да жаман көрөм, бирөө конокко чакырса да жаман көрөм. Мындай кийинип жүргөнүм мурда аябай ярко, мындай выделяться этип кийингени жакшы көрчүмүн. Кийинки убакытта уже бомж сыяктуу эле эптеп бир үстүмдө кийим болсо деле кете берчү болдум да. Анан молдого бардык. Барсак таза экенсиз, же сизде эч кандай кара дуба да жок, көздө тийген эмес деп Бишкектен таанысаңар керек, Садулла Мансур деп бир кыйын молдо бар деп. Ошол киши жолдошум экөөбүз бардык. Сиздин келинчегиңиз психический жагынан ооруп калган окшойт деди. Анан психиатрга бардык. Дары жазып берди, текшерди башты, бирдемке экен деп чыгарып берди, типа. Анан 1 жылча дары ичтим. Дары ичем, уктайм, турам, тамак ичем. Баягылар капелуштай болуп эле жүрөсүң, мастай болуп. Ошондо мен весим 76 килограмм менен жүргөм. 6 ай дарыны ичкенден кийин 93 килограмм болуп кеттим. Бир күнү мындай гормон. Бир күнү мындай күзгүнү карасам эле баягы топ-тоголок бирдемке болуп калыптырмын да. Еще хуже болду. Бирок эч кандай эмеси кеткен жок, ооруларымчы. Дарыны ичпей калгандан коркчумун да. Мен дарым түгөнүп калса, дарым ичпесем мен азыр өлүп калам, бирдемке болуп кетет, синдром отмены деген кандай, кой мен бул дарыны таштабашым керек деп эле баягы 1 жылча ичип жүрдүм. Эч кандай результат болгон жок, баягы уктап туруп, тамак ичип, мындай көчөгө деле чыкпай, көчөгө чыксаң башың айланып тегеренет. Киши сүйлөп атса, эмне деп сүйлөп атканын же түшүнбөйсүң. Анан мен дары ичүү убагым келди деп туруп эле, дарымды ичип туруп эле всё, жатып уктап калчумун. Анан кийин дарыны таштап салдым да, өзүм баягы бесполезный нерсе болуп атпайбы бул. Өмүрүм жөн эле өтүп кетти, 1 жыл жөн эле өтүп кетти. Эмне балдарым кантип чоңоюп атканын көрбөй калдым.
Балдарымдын сөзү мындай болчу да. Тихо, мама болеет деген. Бири-бирин ушинтип калышкан. Тихо, мама болеет деп эле. Анан ошолордун боорум ооруду да ошолорго. Жүрө беремби мен бирдеме болуш керек деп. Кайра молдого бардым. Ушу таап чыгат бир нерсе деп болду деп. Чотот келер психиатр деп тура эмес эметип койгон окшойт. Бул башка бирдемке окшойт деп кайра молдого бардым. Бир жолу бардым, 2 жолу бардым, 3 жолу бардым. Ошентип бир сеансы бүттү. 3 күндөн 10 күнбү ушундай окуду да, дем салып. Бирок кара дуба жок, жин да кирген эмес, сизге жакшы элесиз деген. Аяктан кеттим дагы. Анан мындай сөз айтты мага үйдөн деле, үй бүлөң деле тажайт экен да сенденчи. Же сен өзүңдү, жолдошуң тажайт экен, балдарың болсо аябайт экен, тип уже алар деле бир кызыктай болуп калышат экен да. Бир күнү мага мындай сөз айтышты. Же сен өзүңдү аябай жакшы көрөсүң. Же сен ушу больницаны аябай жакшы көрөсүң, ушул экөөнүн бири деди да. Сен бүт медицинский данный боюнча таптаза болсоң, молдолор таптаза деп атса, сен эмнеге ооруп атасың? Эмне жетишпейт сага депчи. Эмнең жетишпей, эмне болуп атасың сен деп катуу айтышты. Андан кийин мен болду. Чыдап баштадым уже баягы ооруларгачы. Чыдап эле кыйналып атсам деле уялып атам да айтканданчы, кайра ооруп атам деп айткандан уялат экенсиң уже. Анан бир күнү жолдошума деле айттым эме деп. Чото мен болбой калдым окшойт, жакшы аял боло албайм сага. Экөөбүз ажырашып эле кетеличи. Сен мени кыйнала. Сен мени кыйнала, мен сени кыйнабайын. Мен айтсам деле силер ишенбей атасыңар, бирок чын эле ооруп атам, эмне болот? Мен өлсөм бир чет жакка, силерден алыс жакка барып өлүп калайынчы ошоктон дедим да. Мындай суицидке деле уже акыркы ой эме күнөөрү суицид менен бүтүрүп салсамбы, эмне кылсам деп мындай асынып өлсөмбү, дары ичип өлсөмбү деп ушундай ойлор кетчи да. Тажагам, моябама жетип кеткен уже. Элге айтсаң ишенбейт, больницаларың таза десе, молдолоруң таза десе, эмне кылам? Бул мендеги оору бир башкача бирдеме окшойт деп ойлодум да. Анан бир күнү эле Инстаграмдан сиздин баракчаңыз чыгып калды. Анан угуп отурсам, точно мен жөнүндө сүйлөгөндөй болуп атат да баягы. Менго деген комментарийде толуп турат. Ооба. Мен жөнүндө сөз болуп аткандай болду. Жаман сүйүнүп кеттим башында. Ойто, ушу мени да түшүнгөн киши болот экен депчи. Ага чейин үмүтүм өчкөн да полный. Ошол ой менен 2-3 күнчө ойлонуп жүрдүм. Бирок башында баягы сомнение болду. Бул дагы бир интернеттен очередной бир акча табып эптеп бирдеме кылыш алиясы окшойт. Ушунча врач, ушунча молдо жардам бере албаган, анан кантип эле ушул жардам берсин мага деп 2-3 күнчө ойлонуп жүрдүм анан. Койчу дарыга деле андан көп акча кетип атат. Андан канча деген акча кетти. Ушул менин последний попыткам болсун. Болсо болду, болбосо все ошол ойдон эле калам деген ой менен анан сизге катталдым. Катталгандан кийин баягы сиз биринчи сабакты өткөндө эле менде үмүт пайда болду дагы. Вау, оказывается, можно вылечиться деген ой келди дагы. Я уже себя начала хорошо чувствовать. После первого урока. Анан экинчи сабак болду. Анан күтчүмүн уже убакыт. Качан среда болот, качан пятница болот, батырактан эмки сабак болсо экен деп. 3 сабакты уккандан кийин мен, можно сказать, уже на 50% болезнь победила. Аябай мага бул керек болду. Ошон үчүн мен аябай внимательно уктум. Ар бир сөздү дагы. Ушунча тоюп мояма жетип кеткен да уже. Анан ушул последний попытка, ушундан айыксам айыктым, айыкпасам жок, ары же бери болом, же өлөм, же ажырашам, же бирдемке болом деп ушундай өзүмө ой келген. Сиздин айткан ар бир сөзүңүздү даже тетрадька выписывать этип, монтип жазып, угуп, техникаларды аткарып, даже айыгасың деген сөз кишиге чоң түрткү болот экен уже. Айыкса болот деген сөзчү. Анан уже терапиянын баягы ортологон жагында байкасам уже жок, баягы симптомдун бирөөсү да жок. Кетти бүт симптомдун баары.
Андан кийин уже мындай жашоого көз карашым, баягы семьяда күлүп жайнап, уже балдарыма көңүл бөлүп, уже күйөөм менен сүйлөшпөй давай конок чакырабыз, давай конокко барабыз деген немелер чыгып баштады да мендечи. Анан күйөөм дагы айтып калды, ушу рас эле катышыптырсың ушул эмеге деп. Чын эле ооруп аткан окшойсуң сен, деди да. Ишенбейт да, потом алар сезбейт да анын кантип ички состояниясы эмне болуп атканын, невроз менен ооруганын эле түшүнөт да. Машалла. Кийим алып баштадым дедиңизби? Мен шопоголикмин дедиңизби? Кийимге уже кызыгып, боёнчу эмесмин такыр. Моундай шишиген, көпкөн кебетим, баягы уктап туруп эле кээде даже бетимди жуубай көчөгө кетип калчумун да, мындай жумуш болсочу. Анан күйөөм деле кача бетиңди чайкап алып чыкчы дейчи да мындай. Алдыгы уктаган кебетиң менен кантип кетип баратасың сен депчи. Мага уже Не до мындай этого болуп калат. жашоо серый, эчтеке неметпейт. Эли адамдардан мындай шек санап баштагам да уже. Так, тетиги мага жаманчылык каалап атат окшойт, тетиги мени мынтип бир баягы үйдүн тегерегин, анан кинолор чыгып калбадыбы, баягы Кара Дува, Салт, Малт дегендерчи. Ошондой кинолорго мен биринчи зрители болуп чуркап барам, биринчи көрүшүм керек. Ошактан бирдемке бир чыгып калабы деген. Анан баягы коронун астына топурак чачып кетип кинолордо ушундай го. Уже сомнениялар кетти. Мага бирөө окутуп койду, жолумду жаатат, мен өлүм бир нерсе кылды деп, Гүлдүн арасынан ийне издеп, анан көчөдөн ким эмне топурак чачып атабы, таш ыргытып кетти, эмне кылды деп. Подозрение менен карап жашап каласыз да ооба. Ненормальный киши сыяктуу болуп калгам, честно, азыр эстесем күлкүм келет да, блин. Ошол азыр аябай кубанычтамын. Азыр шкафымды ачып, мынтип, например, кийимдеримди карап чыктым да, баягы терапия убагындачы. Бүт эле бир бесформенный 4 бурчтук өңү өчүп калган ушундай кийимдер экен, бүт эле кара, баягы мен киши көрбөсүн, замечать этпесин деген немеби же эмне. Боёнчу эмесмин такыр, өзүмдү карабай калгам. Мен мынтип айтчумун, мен баняга түшкөндөн кийин ооруп калам. Мен баняга түшпөшүм керек депчи. Мен бир жумада бир эле баняга түшөм. Андан көп түшсөм болбойт. Ооруп калам мен. Анан аябай баягы жылуу кийинип көнүп калгам да, мондай тердеп кургап эле, баягы үстүмдө постоянно. Ичиркенип, ушуп жүрөт дайыма, ошондой грипповый акыбал болуп калат. Анан карасам, ошол состояниеде жүрүп, иммунитетим деле өлүп калыптыр да. Мурда грипп деген ооруларды оңой менен эметчү эмесмин, мындай басып жүрүп эле жеңип кетчүмүн да. Иммунитет түшүп кетет да адам. Стрессте жүргөн адам иммунитети түшүп кетет, слабый болуп калат. Азыр дебедимби, ошо невроз учурунда грипп болуп оорусам, уже жатып калчумун, хотя бы на неделю, да. Без уколов уже нет, дары эметчү эмес, айыкчу эмесмин да. Ошол, анан дальше что вам еще рассказать зрителям деп коеюнбу? Кандай результат алдыңыз Нуркыз айым? Азыр жакшысызбы, жакшы жүрөсүзбү? Жакында карап калгам, менден көчүп кетсем керек. Көрүшөбүз го ошондо живой буюрса. Келиңиз. Результатты азыр айтып кеткен эле, биринчи, экинчи сабактан эле уже у меня мышление поменялось, могу сказать, да. Симптомы отступали уже, симптом жок. Жарым терапия өткөндөн кийин 15 күндө, канча 20 күндө уже симптомдор полный жоголду. Анан баягы денең оорубай, уже баягы бодрый болуп жүрүп калганда, уже киши еще дальше больше надо деп ооба. Мен мурда мындай кылчумун да, тетиги чоң телевизорубуз турат холдо, маңдайында диван. Ошол диванда жатып эле чарчап атам мен. Чарчап атам, ооруп атам эле дей берчүмүн да. Анан тамак деле жасабайм, үйдү деле кыйратып жыйнабайм. Эмнеге чарчап атканымды эч ким билбейт. Өзүм деле жатып алып ойлончумун да, мен эмнеге чарчап атам, эчтеке кылбасам депчи. Ойлор, жаман ой, негатив ойлор чарчатып салат да. Адам физически чарчабайт, а мына ойлордон тез чарчап калат дагы, анан энергиясы жок жүрө берет. Ошо жаман ойлор менен иштеп, коркуулар менен иштеп, буюрса терапияга 17-чи группанын терапиясы менен ошо неврозго кабылгандар менен иштейбиз иншаллах. Ошол, рахмат сизге Нуркыз айым. Буюрса барганда көрүшөбүз. Сонун болду. Арзыгүл, сизге аябай ыраазымын, действительно. Даже мындай сөз менен ыраазымын деп айтканым это очень мало. Я не знаю, как вам это... Этот соп
Аллах Аллахтан кайтат. Сиз эме кылбаңыз, переживать этпеңиз. Главное, что сиз айыктыңыз. Туурабы? ооба. Сизге мен кайрадан ыраазычылык айткым келет да. Жоопкерчиликтүү инсан, бир нерсени айтсаң ошону сиңире билген инсан батыраак чыгат да бул невроздон. Гибкий инсан, бир нерсеге адаптация оңой болгон инсан батыраак